Көпчүлүк ашыкча салмактуу адамдар шылтоо айтканды жакшы көрүшөт. Эң көп айтылган шылтоо бул гормон. Мен өзү аз эле жейм, бирок гормондор мени ошентип семиртип жиберди дешет. Чындыгында семирүүгө эки гана себеп бар: биринчиси — ашыкча тоюнуу, экинчиси — жетишсиз кыймыл аракет жасоо. Ушул эки катаны оңдоп койсок эле, баары жакшы болмок. Анан дагы көп айтылган шылтоолордун бири бул биздин уругубуз ушундай, сөөгүбүз калың дегендер. Бул дагы туура эмес. Мисалы, 90 килограммдагы адам 70 килограммга түшчү болсо, эки учурда тең анын сөөгүнүн салмагы бирдей боюнча калат. Анан уругубуз ушундай дегенге жооп: ата эне туура эмес тамактанып жүргөн болсо, балдары дагы ошол эле тамактануу режимин өткөрүп алышат жана ошол эле кыйынчылыкты алар дагы баштан өткөрүп, ашыкча салмак менен жашап жүрө беришет. Андыктан сөзсүз түрдө баарын оңдоого азыртадан аракет кылыңыз, анткени ашыкча салмак өзүнүн артынан өтө көп начар ооруларды алып келет, өмүрүңүз кыскарат. Маалымат сиз үчүн кызыктуу болгон болсо, сөзсүз түрдө сактап алыңыз. Биринчи жолу көрүп жаткан болсоңуз, баракчага катталууну дагы унутпаңыз.